Ищете подходящий спортивный инвентарь по всему городу? Сравниваете цены? Огромный ассортимент спортивных товаров популярных брендов для взрослых и детей. Дордой Плаза. Все для вашей спортивной семьи. Қызыл трикотчы Балбан 2016 жылғы Азия чемпионы 2017 жылғы жастар арасында дүйнө чемпионатында күміс медаль алған есе
Роман Саржанбеков. Маша Тручу. Кыргыз Республикасын эмгек сиңирген Маша Тручу. Хаким Махмудович Махмудов. Көк трикотен болган. 2016 жылкы. Жаштар арасында Азия чемпионатында күмүш медалдын ээси Комушбаев Сандарбек. Машык куруучусу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машык куруучу Ратбек Мамбетов. Победу побалом одержал Галаман Саржанбеков.